сіздерден шаңды қолчауыңыздар менен Қырғыздың 3 қыл қомызын қолдарына қармап, созылонто оуан соза тұрған бестен дастанчы эже ағаларысы сахнаға чақырып алсақ. Ырысхан Өмірбекова, Бақыт Ахматов, Тоқтыбек Исыранов, Улықбек Құлжақаров. тосып алабыз. Үч бұру жалғыз тек үч қыл қомыз, чертілбейт күгө келбейт жебер қолсыз, елі да қомызындай жөп жөнекөй, бір оқта тарихы бар айтып болғыз. Дал ошол Кыргыздын 3 кыл қомызын колуна кармап, өзүнүн мукам үнү менен көпчүлүктүн жүрөгүнөн түнөк тапкан ырчы эжекебиз сиздердин алдыңыздарга Кубат Жакыповдун сөзүнө жазылган ал эмиОону Айбек Карымов агайыбызга таандык Корком аттуу чыгарманы аткарып берет. Кабыл алып коюңуздар. Ырысхан Өмірбекова. Удай жоқ деген қапырдан қорқым, ұмытшып қалған қақырдан қорқым, теңір жоқ деген пендектен қорқым, тек жайын білбес еркектен қорқым. Еген жоқ деген ессізден қорқым, еркегін білбес тексізден қорқым. Алла жоқ деген қапырдан қорқым, да мен азғырып тұрған шафқаттан қорқым. Баласыз өткен өмірден қорқым, басынып өткен көңілден қорқым, тартыла тұрған дарғадан қорқым, табылбай қалған арғадан қорқым. Төбеңе тиген қамшыдан қорқым, төріңе шыққан жалшыдан қорқым, құлғына тұйық жарадан қорқым, да мен Құдайды сүйбес қарадан қорқым. Опшыңдап тұрған құмардан қорқым, Құдайға шерик мен тұмардан қорқым, қайрымсыз өскен баладан қорқым, қайғыртып өткен санадан қорқым. Қазылған жаңы бейіттен қорқым, қаралбай қалған майыттен қорқым. Айдалбай қалған таладан қорқым, да мен ақталбай қалған жаладан қорқым. Шырқырап күйген шындықтан қорқым, шықшыңдай берген тыңдықтан қорқым, термелбей қалған бешіктен қорқым, ел келбей қалған ешіктен қорқым. Суралбай қалған набалдан қорқым, туралбай қалған чабалдан қорқым, дүние порос сараңдан қорқым, да мен дүрмөттөп қойғым бараңдан қорқым. Тузу жоқ ичкен мүнөздөн қорқым, тұл тұйған жанды сүрөштөн қорқым, баладан ұққан жемеден қорқым, баласын сатқан енеден қорқым. Тыйылбай қалған уяттан қорқым, тымызын жүрген сұрақтан қорқым, таң атпай келген қабардан қорқым, да мен танылбай қалған жамалдан қорқым. Апилет келген қырсықтан қорқым, қадасы салты ғишықтан қорқым, ичіңден қорқым, тышыңдан қорқым, иіктей кезде қызыңдан қорқым. Өзіңден қорқым, жатыңдан қорқым, өзгүру қөнген жатыңдан қорқым, оқубай қалған балдардан қорқым, да мен орысташқан жандардан қорқым. Алыстан келген жардамдан қорқым, артымдың ойлап мен алғандан қорқым, далыңды таптап күлгенден қорқым, далдалчы болып жүргенден қорқым. Бүтүгүй көздің арамдан қорқым, бүктөлүп айтқан саламдан қорқым, четиңе қонған четелден қорқым, да мен челише тұрған екелден қорқым.
Ашыңдан қорқом, пошыңдан қорқом, ачығын айтсам мен ошыңдан қорқом. Акежон деген жосундан қорқом, ала бір допу досыңдан қорқом. Үйліп жатқан қарыздан қорқом, үмітсіз жазған арыздан қорқом. Тетірі кеткен темірден қорқом, да мен терс бата берген темірден қорқом. Ел үшін қорқом, жер үшін қорқом, ешіткен елім сен үшін қорқом. Қалқың деп қорқом, жалпың деп қорқом, қарманғын ата салтың деп қорқом. Жайлодан қорқом, шайлодан қорқом, жалғанды жақтап сайродан қорқом. Ақ қалпақ елім айтарым менен, аменин абайлай көр деп, амен Алладан қорқом, Алладан қорқом. Ал эми азыр болсо дагы бир жаш дастанчы Бакыт Акматовтан сулууга, сөзү Кубатбек Жакыповдуку, ону Айбек Карымовдуку. Кабыл алыңыздар. Жерден жолуккан сулу, бураң бел кызыл жолукчан сулу. Бурулсаң сырым айтайын сага, бук кылып жүрөк оруткан сулу. Кайрылыш жерден жолуккан сулу, кален кор чачпак жолукчан сулу. Кайрылсаң сырым айтайын сага, кайгыртып жүрөк оруткан сулу. Каш каксам көзүң сүзөсүң сулу, камыгып кимдиң күтөсүң сулуң. Эй, арнаптыр сага кудурет өзү, асманда перей мүчөсүн сулу. Көздөрүң чолпон таңдагы сулу, түнөгүң күнбүң айдагы сулу. Түшүмдө жетпей өң эмес сага, түтөдү жүрөк ой арман ей сулу. Тирелген төшүң жубалма сулу, тирүүлөй салба убайга сулу. Тилектеш болуп алсам дем тилеп, тилегим жетсе Кудайга сулу. Билегиң аппак жумуру сулу, бийкечтин сенсиң улугу сулу. Билиги жанган шамсымал болуп, билбепмин сендей сулуу ней сулуу. Жүрөгүң кулун туйлаган сулу, жигиттин оюн ой туйбаган сулуң ой. Жүйөлү жобуң айтпадың деги, жүрсөм да сен деп кыйладан сулу. Суйкайсаң сүйкүм жайдары сулу, суктанат сагаң айдагы сулу. Талабым жетип айтууга бүгүн, таба албай турам ей айламдей сулу. Таатына мөлтүр тунуксуң сулу, тамшантып мени куруттуң сулу. Таңдагы гүлдөй элесиң сенин, унуткум келбейт унуткум сулу. Алоосуз жаным түтөдү сулу, арылбай бугум күчөдү сулу. Арнаптыр сага кудурет өзү, адамдан артык мүчөней сулу. Селкиден сенде жаралбас сулу, сенчелик эчким жагалбас сулуң. Эй, кадыры күчтүү кудуреттеги, сендейди неге ким берет сулу.
ботодой көзүң жылтылдап сулу, боорумду мүчөң кылтылдап сулу, бозойду кылат торукчан bir gün, bir gülgün gülkün ey şınkıldap sulu. Чоң рахмат. Бейге үртүбүзгө мынанда шаңды кол чапсаңыздар болот. Себеп дегенде атайын алыстан атарып келген айтылуу койручук атабыздын жердеши, койручук атабыздын небереси десек дагы болот. Атайын Жымгалдан келген бизден Токтобек Ысыранов деген агабыз, Кубатбек Жакыповдун сөзүнө таандык ал эми обону Айбек Карымов агайыбызга таандык ичкилик аттуу дастанды аткарып бермекчи. Кабыл алып коюңуздар. Илгертен элең эли биз ташы деп жип кирип, изденип бүгүн айталы, илешпей кетсин ичкилик. Төбөдөн тийген от болуп, төрүңө чыктың ичкилик. Көмгөнү келсең жасатты да көрүңдөн чыктың ичкилик. Төрөлгөн кезде наристе, сүт менен келдиң ичкилик. Калтырбай катсаң изиңди да жыт менен келдиң ичкилик. Атадан өтүп балага кан менен келдиң ичкилик. Ардактап тосу бар жерде шаң менен келдиң ичкилик. Курсакта жаткан кезиңде кучагын жайдың ичкилик. Уратып көрөр күнүңдү да тузагын жайдың ичкилик. Жарыкка чыккан күнүңдү да жадырап тостуң ичкилик. Адамды акыла бирден ажырап тостуң ичкилик. Туулган күндү белгилеп туткактап алдың ичкилик. Тузалып кетер жолуң жок, учкактап алдың ичкилик. Жолуңдан тосу бар убак, жолдошуң болдуң ичкилик. Коркунуч келсе сүр берген да колдоочуң болду ичкилик. Сезимиңди жыландай юроп турат ичкилик. Сеп алдырбай жаныңды туроп турат ичкилик. Коногуңа союлган койдон барктың ичкилик. Дасторкону жайнаган тойдон барктың ичкилик. Арба балар адамдыган арба курган ичкилик. Тамагыңды тыйбасаң да талмагылат ичкилик. Самалгымыз таткансып тамшандырат ичкилик. Тагдырыңды талкалап талкан кылат ичкилик. Курдымагын күчөтүп балбан кылат ичкилик. Кулак угуп көз көргүстө айбан кылат ичкилик. Терс батамды жакшылап угуп тургун ичкилик. Тетир карап артыңдан улуп тургун ичкилик. Эн талай эрмечөл жайың болсун ичкилик. Эсте калбай элесиң да кайым болсун ичкилик. Каргышым ката кетпесин, кадамың Кудай чектесин. Кара туман сен ичкилик, калкымдан алыс четтесин. Буттарыган кыргызым, Кудайдын жолун беттесин. Кан эми бата тарталы да, калганын Аллам эптесин. Кабыл болуп алга айтканым, калкымдын калбай өктөсүн. Кайрылып элдин каадасы да, кайыңдай бүрдөп көктөсүн. Жараткан жалгар бекен элибизди деген аталыштагы дастаны менен Токтогулдун торгою Улукбек Кулжачаровду тосо алыңыздар. Сөзү Кубатбек Жакыповдуку, обону Айбек Карымовдуку. Жараткан датыбыздың угар бекен, энелер эстүү бала туар бекен. Ел үчүн башын сайып атка минип, ээрчишкен кесептер дойгу бар бекен. Үнүбүз үмүтүбүз жетер бекен, ой, үркөрдөй элим көктөп өсөр бекен. Үйүлгөн тоо койнунда сасык туманда, үйлөгөн шамал сүрүп көчөр бекен. Кыргыздын ташың өргө кулар бекен, кыргызды кыргыз султан сурар бекен. Кыргыздын жүрөгүндөн аккан каны, кыярып кызыл өңгөй чыгар бекен. Кыргыздар өткөн жолун эстер бекен,
кыялап чыкчу жолун тескербекен кылычтын кылтылдаган мезин баспай кырылып өтчү жолду четтербекен кыргызым ата салтын сактар бекен кыйындар ашу чалып баштар бекен кылымдар кайда болду кайдан келдик кыл чайып өткөн жолун тактар бекен кыргыздар үмүтүнө жетер бекен ой кырылышып үзөңгүсүн кесер бекен кыранын кылтактарды борго салып кыйраган кыямат той жетер бекен кыргыздар өчпөс сабак алар бекен кыркырдан жардам отун жагар бекен кылымдар элчи болгон талайына кызырлуу баба жолун чалар бекен карыгадан акшум кардың айрыр бекен кадимки када салтын кайрыр бекен каш айтып катын кулдар такталашып кан жытту жолго салып дарыгыр бекен башатын баштагынын табар бекен багытын баштап бүрө алар бекен баш болор баласынын башын коюба байматтар баталгы ой чабар бекен уядан таш түлөктөр учар бекен ой улуттун тарткан көчүң узар бекен улуган аргоктунун бөрүлөрү уютпай көрүнгөн ой бузар бекен адилхан эл башынан келер бекен адилдик акыр бир күн жеңер бекен акыйкат намустун эрендериң алдыңкы журттар менен теңер бекен улуу журт кылымдардын кыйрын баскан урабай убай тартпай турар бекен ушул сөз элге жетип оң тарапка улуктар көчтүн башын бурар бекен ушул сөз элге жетип оң тарапка улуктар көчтүн башын бурар бекен жараткан элибизди жалгар бекен жараткан ар дайыма бардыгыбызды жакшы жактарга жалгасын дагы дейли дагы. Азыр болсо сиздер ошол Айбек агайыбыздын оборуна жазылган дастандарга көп болдуңуздар.